Буга чейин бул биринчи мыйзам долбоор эмес. Буга чейин дагы 2016 жылы, 2018 жылы, 2021 жыл дагы айрыкча бул пандемия убагында дагы ушул мыйзам долбоорлор талкууга коюлуп демилгеленген да. Ишке ашпай келген анан эми мына мыйзам талкууланып жатат. Деги эле каада нарк, насил, салт, үрп адат, ырым жырым, жөр өлгө, азем, зыйнат мына ушунун баары байыртадан келе жаткан социалдык регулятор, башкача айтканда коомдук турмушту адамдын адамга айлана чөйрөгө мамилесин жөнгө салуучу эрежелер топтому да баары чогулуп келет традиция деген универсал көрүнүшкө биригет. Болгону биз санап өткөн нерселердин ар биринин мааниси, ишке ашуу жолу, масштабы, кырдаалга жараша функциясы менен айырмаланган социо маданий система да. Албетте каада салт, ырым жырым, жөр өлгө, зыйнат, азем сыяктуу традициялардын түрлөрү ирааллуу да, баалуулук да. Ошол этноско, жамаатка, коомчулукка мүнөздүү баалуулуктарды, социо маданий эрежелерди, нарк насилди, дүйнө таанымды мүнөздүү эсептелген нерселерди билдирет да. Анан эми традициялар прагматикалык жана сакралдык мүнөзгө ээ. Традициялардын прагматикалык мүнөзү турмуштук зарылчылыктарынан аныкталат. Ошого жараша трансформацияланып турушу мүмкүн. Ал эми сакралдык мааниси адамдардын бири бири менен алакасынын мезгилиге жана мейкиндикке, барга жана жокко, жаратканга жана жаралган нерселерге, айлана чөйрөгө, реалдуулукка мамилесинин философиясын, идеологиясын жана символикасын чагылдырат да. Эми мындай аракеттер биздин гана Кыргызстанда эмес, бул дүйнөнүн бир топ өлкөлөрүн айрыкча мына КМШ аталган өлкөлөрдө келе атат, талкууланып дагы атат. Маселен мыйзам кабыл алып ийгени да бар, мисалы Тажикстан кабыл алып ийген, анан Казакстанда талкууланып жатат. Азербайжанда болсо мына жергиликтүү бийлик исполком деп аталат, анан аткаруу комитеттери ошол аймактардын аткаруу комитеттери тарабынан ушундай мыйзам чаралары кабыл алынып, маркумду узатууда, акыркы сабырын узатууда, ашыкча ысырапкерчиликке жол берилбесин, тамак аш менен сыйлоодо, ошол жанагындай чай менен, суу менен, таттуу жана өздөрүнүн улуттук таттуусу менен чектелсин деген да ушундай жоболор кабыл алынган да. Туура, эми президенттин бул жарлыгы абдан бүгүн актуалдуу болуп саналат. Чындыгында ушул кыргызды үнөмчүлүккө үйрөтүү, ысырапкерчиликтен куткаруу аракеттери болуп атат да. Көп мамлекеттерде 2 жылдан ашык мезгилден бери мындай бир аш тойлорго, салтанаттарга чектөө киргизген мыйзамдар, токтомдор көп эле чыгып атат. Россиянын облустарында, аймактарында дагы абдан көп чыкты. Японияда, башка өлкөлөрдө да ушундай көп чектөөлөр болгон да. Анан эми мына бул Өзбекстанды алып көрөлүчү. Өзбекстанда мисалы атайын республикалык комиссия иштейт экен да ушул аш тойлорго чектөө киргизүү жөнүндө. Мына өткөн жылдын 1-августунда баштап ишке кирген экен. Ага ылайык үйлөнүү үлпөттөрү, ар кандай салтанаттар, мааракелер, майрамдар жакын туугандарынын бир райондо жашаган мекендештеринин арасында гана өткөрүүгө уруксат берилиптир да. Болгондо дагы андай иш чараларга катышкандардын саны 50 адамдан ашпаш керек экен. Эгерде ушундай бир ачык асман алдында өтүп аткан болсо, ал той же болбосо салтанат, ага катышкандардын саны 100 адамдан ашпаш керек экен. Мына ушунун баарын жанагы атайын комиссия карайт экен жана атайын комиссия көзөмөлдөп турат экен. Тажикстандын мыйзамын алып көрсөк да, аларда 2007-жылда атайын бир мыйзам кабыл алып койгон экен да, ушул салтанат тойлорду иретке келтирип, тартипке келтирүү, чектөө боюнча. Бир экинчи жагынан баягы улуттук маданиятты өнүктүрүүгө ушундай бир багытталган мыйзам деп саналат экен. Анткени баардык иш чаралар ушул мыйзамга ылайык ушу улуттук маданияттын баалуулуктары менен байланыштуу болуш керек, аны өнүктүрүүгө багытталыш керек жана ошонун негизинде өткөрүлүш керек экен да. Болбосо ал дагы өзү мыйзамды бузуу болуп саналат экен, эгер антип улуттук маданиятты, баалуулуктарды эске алган той болуп калса. Эми жакырчылык албетте Тажикстанда дагы абдан чоң маселе, андыктан булар дагы бүгүнкү күндө ошол мыйзамды аткарылышын баягы аларда коомдук комиссия дейт экен, ошол коомдук комиссия аркылуу контролдоп турушат экен. Алар кайсы жерде кандай той болооруна, иш чара өтөрүнө ушуну уруксат берип, анын кантип өтүп жаткандыгын көзөмөлгө алып турушат да. Эми
алардын мыйзамында чындыгында жанагындай тойлорго мисалы 100-200 адамга чейин катышары белгиленген да. Бирок жанагы мисалы сүннөт той жакын адамдардын арасында эч кандай ырчы чоорчулардын катышуусуз өтүш керек деп атат. Мисалы баланы бешикке салуу, баланын чачын алуу, бала менен байланышкан тойлор мал сойбостон, эч кандай ырчыларды чакырбастан өтүш керек деп белгиленген да. Мындан тышкары мисалы куда тоосууда, сөйкө салууда, үйлөнүү үлпөттөрүндө ушул жанагындай ата энелерине гана, ошол үйлөнүп жаткан жаштарга гана белек берүү каралган.